Ассаламу алейкум! Метро Котельники, Нургүл эжебиздин жаңы квартирасын көргөнү келдик. Үч комнаталуу квартира, 56 метр квадрат, 8 300 000 рубль. Мына, бүгүн биз Нургүл эжебиздин квартирасын көргөнү келдик. Биринчи бул жактан кухнясы болуп эсептелет. Анан бул жакта бир комнатасы. Вот бул прихожий, анан бул зал и бул жакта дагы бир спальнясы бар и балкон тоже бар. Нургүл эжебиз квартирабыздын ээси. Биз үч комнаталуу үй алдык метро Котельникиден, Жамаазиндин артынан. Жааматыңарга терең ыраазычылык билдирем. Мигранттарга үй алып кубандыра бергиле. Терең ыраазычылык силерге. Үй алып бергениңерге чоң рахмат. Биздин үй бүлөнүн атынан сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Өмүрүңөргө, ден соолугуңарга берекесин берсин. Дагы ушундай көп адамдарга үй алып берип, Аллах Таалам силер канча адамды сүйүнсөңөр, силерди эки эселеп сүйүнсүн, айланайын. Ар бир күнүңөрдү жакшылыктар менен коштосун. Россия мамлекетинен үй алууну кааласаңыз, ушул номерлерге кайрылыңыздар. Биз сиздер үчүн без первоначальный взнос 30 жылга банктан одобрение алып беребиз.